Абу Дарда радиаллаху анхудан келген хадис, Насаиде ибн Мажада келген, Шейх Альбани сохих деген рахимахуллах. Бұл хадисте пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтады: "Ман ата фирашаху ва хуа янви ан яқума юсалли минал лейли", ким ұйықтар алдында төшекке барарда, төшекке жатарда ниет қылса дейді, түнде намаз оқимын деп, мына түнгі намазды, тахаджуд намазын оқимын деп ниет қылған болса, фагалабатху айнаху хатта асбаха кутиба лаху ма нава ва кана наумуху садақатан алейхи мир роббихи азза ва жал. Анан ұйықтағандан кейін ошол көзі ұйқыға тартып түнгі намазға тұрбай қалды. Мына бағымдатқа эле тұрды. Кутиба лаху ма нава, ошол қандай ниет қылған болса, ошол нерсе жазылат дейді. Бұл деген сөз ошо тахаджуд намазын оқуду деп. Анандағы вакана наумуху садақатан алейхи мир роббихи, роббисінен болған аға ошол уйуктаган уйкусу дагы садака болот. Улук Аллах Тааланын. Караңыздар тугандар, кандай немат, кандай чоң жакшылык. Ошон үчүн кечинде уктарда багымдатка эле турам деп жатып калбай, айрым күндөр эле саналуу күндөрдө окуйм дебестен себептерин аткарып, чын жүрөктөн ниет менен жатайлы. Тахаджуд намазын окуйм, түнкү намазга турайын деп. Шейхул Ислам ибн Таймия рахимахулла айтат: "Аля амалу ла татафадал бил касра", амалдар көпчүлүгү менен артык болбойт дейт. "Ва иннама татафадал бима яхсулу фил кулуб", ал эми амалдар кайсы учурда артык болот экен? Амалдар ошол кылганда, ошол жүрөктө кандай болот абал? Ошол амалды кылган абалда жүрөктөр кандай болот? Кандай ниетте? Адам ниетин түздөсө, ар бир кыймыл аракетин, уктаган уйкусун, жеген тамагын, баскан турганын, күнүмдүк жүргөн адатын ибадатка айландырса болот тугандар. Эгер кайдыгер болуп ниет койбостон, тамак жесекте ниетибиз жок, уктасак дагы ниетибиз жок, ошол адаттай кылып ниетти түздөбөсөк, анда жөн эле өтө берет күн. Ибадатсыз, мындай айтканда адат эле болуп. Көп алымдар айтып келет, керек болсо адам ошол жеген тамагын, уктаган уйкусун бардыгын ибадатка айландырса болот. Эгерде ошол нерседен ниет кылган болсо, тамагымды жеп, күч кубат алып, ибадат кылайын, Кудайдын буйругун аткарайын, жакшы иштер жасайын деп. Абдулла ибн Мубарак рахимахулла айтат: "Рубба амалин сагир тукассируху ния, ва рубба амалин кафир тусагируху ния". Кээ бир амалды кичинекей болсо дагы аны ниет көбөйтүп коет дейт. Кээ бир амал көп болсо дагы, бирок ниет аны кичирейтип салат дейт. Көрдүңүздөр, ниетке жараша. Күндөрдүн биринде ошол келет, Абдулла имам Ахмадтын баласы айтат: "О атаке, мага осуят кылыңыз" деп. "Я абати аусини" дейт. "Аусини" дейт. "Мага осуят кылыңыз" дегенде ушундай деп айткан: "Я бунайя инвил хайра фа иннака ла тазалу би хайрин ма навайтал хайр". О балам, ниетиңди жакшы ниет кылгын. Сен дайым жакшылыкта болосуң, эгер жакшы ниетте болгон болсоң деп. Ошон үчүн жакшы ниетте, жакшы ойдо аракет кылып жүрөлү тугандар. Шейх Хусеймин рахимахулла айтат: "Ал мутаманни лил хайр", жакшылыкты каалаган, ошого аракет кылган, ал харис алейхи ин кана мин адатихи аннаху кана яъмалуху валакиннаху хабисаху анху хабис, анын адатынан ушул нерсени кылып жүргөн болсо, бирок кайсы бир жолтоолор болуп кыла албай калган болсо дейт, кутиба лаху ажруху камилен, ага толук ошол нерсени кылып атат деп, кылбаса да сообу жазылат дейт. Фамасалан, мисалы дейт, ида кана ал-инсану мин адатихи ан юсаллия ма'ал жамаа фил масжид, адам өзү адатынан намазды мечитте жамаат менен окуп жүргөн болсо, адатынан дайыма. Валакиннаху хабасаху хабис канаум ау марат ау машбаха. Мисалы, жолтоолор болуп кала турган болсо, тосуп коюучу, мисалы уктап калды, же ооруп калды, ушул сыяктуу. Ага жамаат менен намаз окуп атат деген кемебестен сооп жазылып турат дейт. Рияд солихинде келет. Мына тугандар, ошон үчүн ниетти түздөйлү,
ниет бат бат өзгөрүп турат, кайдыгер болуп эч ниет кылбай эле уктап калып, ниет кылбай эле тамак жеп, ошончо адамдар айтат, көпчүлүк адамдар тамакты жөн эле аппетит менен жейт дейт да, ачка тойгузуп алайын деп эле, ошону ибадат деп жакшы ниетте жебестен дейт.